Салам достор, менин каналыма кош келипсиздер. Бүгүн сиздер менен конфандын рецептинен бөлүшөм. Биз казанга майды куюп, этти мындай кылып тилке кылып турап, казанга салып, кууруп баштайбыз. Пиязды салабыз. Эт курулгандан кийин. Биз пиязды курулгандан кийин биз казанга болгарский перец жана стручковый перец салабыз. Сынып кошобуз. Огурцы. Биз 1 столовый ложка томатная пастаны кошобуз. Кошуп жакшылап аралаштырабыз. Татымына жараша туз жана черный перец да кошобуз. Менде тоңдурулган изделий, ушундай болгон. Келинден алып, андан кийин 1 стакан суу алып, аны куюп, жай отто крышкасын жаап, 20 мүнөт бышырып коебуз. Эми биз күрүчтү кууруганга киришебиз. Кастрюлгө өсүмдүк майын куюп, ал кызыгандан кийин тазалап жуулган күрүчтү кастрюлгө салып, кууруп баштайбыз. Күрүчтү 2-3 мүнөт кууруп алып, ага кайнак суу куябыз. Кайнак суу күрүчтүн үстүн 2-3 сантиметрге жаап туруш керек. Күрүчтү биз суусу тартылганга чейин кайнатабыз батотто. Жана татымына жараша туз салабыз. Мынакей күрүчтүн суусу да тартылды. Эми биз күрүчтү ортого чогултуп, аны
абдан жай отто демдеп коебуз. Мынакей достор, биздин соус дагы ушинтип даяр болду. Аябай аппетиттүү соус. Мынакей биздин күрүч дагы даяр. Аябай бириндеп, бири-бирине жабышпаган жана эзилип кетпеген. Мынакей достор, эми мен күрүчтү кантип тарелкага салышты көрсөтөм. Бизге ушундай пиалка керек болот. Биз пиалканы муздак сууга бир жолу чайкап алып туруп, ага күрүчтү жакшылап сала баштайбыз. Үстүн басып жана тарелканы алып, тарелкага оодарсак, мына ушундай формадагы күрүч болот. Достор, мына биздин дагы ганфан даяр. Өзүңүздөр көрүп тургандай, аябай аппетиттүү, даамдуу жана абдан бат жасалуучу тамак. Үйүңүздөрдөгү болгон продуктадан өзүңүздөр каалагандай жасасаңыздар да болот. Эгерде менин рецептим жаккан болсо, анда комментарий жазганды унутпаңыздар.